Балыкчы шаарынын тургуну Кубанычбек Токтобегов 2006 жылы тамчайылдан 2 жер тилкесин сатып алган. Алар Ысык көлдүн жээгинде жайгашкан. Кожоюну аларды туристтик рекреациялык максатта колдонууну пландап жүргөн. 2008 жылы кыймылсыз мүлкө кызыл китеп алып мыйзамдаштырып алган. Бирок арадан 17 жыл өтүп жер тилкелер Ысык көл райондук администрациясы жана райондук сот тарабынан жокко чыгарылган. Ошо балдарга келечек бир тыгын таян болуп калсын деп ошол убакта дагы бум болуп аябай жерлер катуу кымбат болчу. Ошо кымбаттыгына карабай эки участок алып алып кийинчерээк салып бирдеме кылалы деп ошол участкаларыбызды азыр өкмөт тарабынан соттор тарабынан жокко чыгарып ошонун баарын кызыл китеп болчу жокко чыгарып Ысык көл рай администрация караколдон да областнойдон дагы жокко чыгарылып атат. Мындай көйгөйгө туш болгон жарандардын саны 70ге жетет. Алар учурда Тамчы айылында жалпы 100 гектар жерден айрылып жатышканын айтышты. Алардын катарында Нина Полющик дагы бар. Анын мыйзамдуу түрдө кызыл китеби менен Тамчы аэропортунун төмөн тарабындагы жер тилкеси бар. Тургундардын айтымында бул жайга жакын карада инвесторлор келип ээлик кылышмакчы. На 100 гектаров. То есть, да. Көл райондук администрациясынан жана сотунан 100 гектар жерге инвесторлор келип, эркин экономикалык аймак салынарын айтышты. Сатуу, сатып алуу келишимдери толугу менен жокко чыгарылган. Учурда инвесторлорго жер тилкелери менен тааныштырып, өздөрүнчө план түзүп жүрүшөт. Ал эми расмий маалымат боюнча тилкелерге укук белгилөөчү документтерди берүү учурунда бир катар мыйзам бузуулар катталган. Жер участогу ижарачыларга мал чарбасы үчүн 5 жылдан 10 жылга чейин, ал эми башка максаттарга 5 жылга чейин мөөнөткө берилген. Райондук мамлекеттик администрация ижара келишимдерин түзүү учурунда жер кодексинин талаптарына ылайык жерлерди бир категориядан экинчи категорияга которуу ыйгарым укуктарга ээ болгон эмес. Бул функциялар өкмөттүн компетенциясына кирген. Мындан улам соттун чечими менен жер тилкелери мамлекеттик маанидеги маселелерди чечүү үчүн өлкөнүн кызыкчылыгында бошотулууда. Ысык көл райондук сотунун 2023 жылдын 22 апрелинде аныктамасы менен Кыргыз Республикасынын жарандык процесстик кодексинин 156 беренесинин 3 бөлүгүнүн негизинде 11 жарандык иш бир өндүрүшкө бириктирилген. Ысык көл райондук сотунун 2023 жылдын 24 апрелинде чечими менен доо эскер ишинин мөөнөтү калыбына келтирилген. Ысык көл райондук мамлекеттик администрациясынын жоопкерлерге сатуу келишимин, кыймылсыз мүлктү бөлүккө берүү келишимин жана мүлктү юридикалык жактын менчигине өткөрүп берүү келишимин жараксыз деп таануу жөнүндө доо арызы канааттандырылган. Ысык көл райондук сотунун чечимине Ысык көл райондук соту аркылуу 30 күндүн ичинде Ысык көл облостук сотуна даттанууга болот. Жер тилкелеринин менчик ээлерине жана пайдалануучуларына ошол эле Тамчы айыл өкмөтүнүн аймагынан башка жерлер азыркы жер мыйзамдарынын чегинде сунушталууда. Бирок тургундар учурдагы жерлерине тете жер берүүсүн суранышууда. Мы в принципе не против, но мы хотим, чтобы нам дали равнозначные участки. Ооба, биз түшүндүк. Бирок бизге мурдагы жерлерибизге окшош жерлерди беришсин. Бизге тоонун түбүндө таштак жерлер керек эмес. Бизге кийин иштетүүгө, курулуш жүргүзүүгө мүмкүн болгон жайлар керек. Маттуу бийлик өкүлдөрү Садыр Нургожоевич, ошо ишенебиз, ушул жакта 70ден ашык жер ээлери акыйкатты жакшы бир чечим чыгарып бересе, же болбосо равнозначный ошо башка жерден болобу жер бөлүктөрүн бөлүп бересеби же компенсация аласыңарбы, ушул акыйкаттуу чечилет деп ишенебиз. Аныкталган мыйзам бузуулардын негизинде Ысык Көл облусунун прокуратурасы тарабынан 2023 жылдын 10 мартында мыйзам бузууларды четтетүү боюнча Ысык Көл обл администрациясына прокурордук чара көрүү актысы келтирилген. Учурда облус аймагындагы жер фондун инвентаризациялоо максатында өлкөнүн жер мыйзамдарын бузууларды жоюу боюнча иш чаралар жүргүзүлүүдө. Акмөр Нурдинова, Жакшылык Исаков, ЛТР, Бишкек.